Баарыңыздарга салам, достор! Менин атым Рамазан. Мен начинающий блогермин, буюрса, еще начинающий предприниматель. Бирок азырынча, азыр деген эчтекем жок пока, бирок буюрса болот. Бүгүн эмне айта кетерим? Ошо азыркы блогерлерге негизи блогер болуш деле негизи оңой эмес экенин түшүндүм мен, ошо видеолор тартып жүрүпчү. Анан эмнеге оңой эмес дегенде, бул блогерлер деген ошо ар бир видеого мындай, кандай айтсам, өзүнүн эмесин, маани бөлүп, ошого убактысын бөлүп, тиги көптөгөн тажрыйбаларды менен бөлүшүп, ошентип неметишет да. Ушундай жакшы бир качественный видеолор чыгарган үчүн ушунчалык көп просмотр, көп подписчиктер болот экен да. Анан ошондо түшүндүм, ошо оңой деле эмес экен негизи блогер болгон. Ага дагы монтировать этиш керек, анын баарын дагы жакшы жасап, ошо блогердин да өзүнүн навыгы болуш керек. Бирок анын баары со временем. Азыр камерам начар болсо дагы, бир нерсе жетишпей атса дагы, буюрса, ошол видеону мындай жакшы тартууга аракет кылып атам. Мени да колдоп кетиңиздер. Анан деген азыр деген менде 45 подписчик. Ошо жакында эле, мурунку күнү эле тиги 30 подписчик болчу. Ошо 45 подписчикке чейин өскөнгө бул эмне деген прогресс! Ошол ушундай прогресске негизи аябай кубанычтамын, аябай эме, сүйүнүп жатам да ушундай прогресскечи. Хотя бы мындай 15 подписчик болсо дагы ошентип чогулттум да. Ушундай видеолорду снимать этип, көптөгөн, көп эле выгорать эттим мен. Каналымды таштап салган учурлар болду, бирок кайра келдим, ошо кайра тартып жатам. Анан буюрса, баары жакшы болот деген ойдомун. Силер да мени колдоп кетиңиздер. Буюрса, баары жакшы болуп, подписчиктерим көбөйсө дагы, буюрса, жакшы видеолор чыгарганга аракет кылам да. Бүгүнкү бөлүшө турган оюм ошол болчу. Баарыңыздарга жакшылык, ийгилик каалайм.